Баштаган. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил анбия вал мурсалин. سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун жана ушул бизге динди жеткизген улуу сахабаларга, табииндерге, андан кийин имамыбыз Абу Ханифа рахматуллахи алейхи жана башка исламга, иманга кызмат кылган аалым уламаларыбыздан ыраазы болгон болсун. Бүгүнкү сабагыбыз, баарыңыздарга белгилүү болгондой, ханафи мазхабынын негизделиши. Биз көп угуп калабыз адамдардын арасында, мусулмандардын арасында, мен ханафи мазхабын карманып жүрөм деген адамдардын арасында көптөгөн көйгөйлөр бар. Биз өзүбүз ханафи мазхабын карманабыз дейбиз, ханафи мазхабы биздин мазхабыбыз дейбиз, бирок ханафи мазхабты жакшы билбеген абалдарыбыз бар. Ошого кээде сырттан, башка жактан бир аз шамал болуп, анан силердин ханафи мазхабыңарда Абу Ханифа өзү хадисти билбесе, анан кантип Абу Ханифаны ээрчип жүрөсүңөр десе, бир аз экиленип, жок, Абу Ханифа аалым, дүйнөнүн баардыгы Абу Ханифаны ээрчип атпайбы, сен билбейт окшойсуң. Жок, билбейт эмес, паланча түкүнчө деген аалымдар Абу Ханифаны хадисте алсыз деген десе, жүрөгүңүз ооруп, үйүңүзгө кетесиз. Үйүңө барып ойлонгондон кийин башка маселе, дагы унутуп каласыз. Ошентип элдин арасында ушундай жөө жомоктор жүрөт адамдардын арасында. Ханафи мазхабы бул Куран сүннөткө топ келбейт, ханафи мазхабы бул ой менен ойлонуп табылган мазхаб, ханафи мазхабы эч ким муну этибарга алган эмес. Абу Ханифа Куфадагы эле бир айылда отуруп эле мындай мазхабын жазып койгон, Куран хадиске эч билбейт. Ал айткан сөздөрүнүн баардыгы эле өзүнүн ою менен айта берген деген сөздөрдү угуп жүрөбүз. Ушул күнгө чейин баардыгыбыз эле жок, Абу Ханифа аалым, сен билбейсиң, Абу Ханифа сонун дегенден башка жооп айта албай жүргөн абалыбыз бар. Эмнеге колуңду көтөрбөй окуп атасың десе, биз ханафи мазхабында колубузду көтөрбөй окуйбуз десе, сен пайгамбарды ээрчийсиңби же Абу Ханифаны ээрчийсиңби? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам колун көтөрүп окубаган го. Э, жок, андай болбосо керек десең, ошондой эле Курандан кийинки эң сахих китеп кайсы китеп? Сахих Бухари. Ушу Сахих Бухарида пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам колун көтөрүп окугандыгы жөнүндө хадис бар. Сен пайгамбарыбыздын хадисин аласыңбы же Абу Ханифаны ээрчийсиңби десе, экиленип калат, жүрөгү ооруп. Ошентип бирден, экиден, үчтөн адамдардын арасында күмөн санай берип, сала берип, акырын бири бирден анан ошолордун катарына кошулуп кеткен адамдар көп. Биринчи дааватчы туугандарыбыз барып, үйүнөн чакырып, эптеп мечитке алып келип, даарат алганын үйрөттүрүп, дааратканага кирип чыкканды, кантип тамак жегенди, келимени, намазды үйрөтүп коет, анан секин алар алып кетип калат. Ушундай абалдар бизде көп. Анан ошого адамдардын арасында бүлүк болбош үчүн, адамдар өзүнүн мазхабы менен сыймыктанып жашоосу үчүн ушул сабакты баштап атабыз. Ар бириңер өзүңөргө өзүңөр суроо берип койгула. Азыр мен 2 айдан кийин ханафи мазхабында экениме сыймыктанып каламын. Азыр деле сыймыктанабыз, бирок далили жок сыймыктанабыз. Кыргызстан ханафи мазхабында, биздин муфтият ханафи мазхабында, анан менин атам ханафи болгон, анан биздин имам ханафи. Кудайым пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга нусрат берип, жардам берип, кийин Мадинага көчүү абалы биринчи башталды. Анан адамдарды ага чейин, Мадинага көчкөнгө чейин, эми аны тарыхта баардыгыңыздар уккансыздар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакыр радиаллаху анху менен Мадинага көчүп барып, Мадинадагы заман биринчи башталды. Ал жерден пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды мадиналыктар сүйүп тосуп алды, кубанып тосуп алды. Талаал бадру алайна деп ырдап тосуп алышты. Пайгамбарыбыз Меккеде кысылып, мушриктер, каапырлар күн көргөзбөй атканда, Мадина эли кубанып тосуп алышты. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын. Мадинадагы жашоосу башталды. Мадинага баргандагы وفيه تجلت شريعة للفرد والمجتمع في العبادات والمعاملات. Анан пайгамбарыбыз Мадинага баргандан кийин анан өкүмдөр түшүп баштады: намазды кантип окуунун өкүмдөрү, зекет, орозо, башка амалдар жеке адамдарга, анан жалпы адамдарга. Мына ошол жерде анан өкүмдөр түшүп баштады. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дааваты Мадинада башталды. Мына Мадинада негизги өкүмдөрдүн баардыгы Мадинада түштү. في العبادات والمعاملات, ибадаттарда болсун жана соода саттык, башка мамилелерде. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам وغيرها, жана башка амалдар على هيئة المعروفة بين أيدينا. Азыр биздин колубуздагы белгилүү болгон мынау ибадаттар баардыгы мына ушул Мадинада түштү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинада 10 жыл даават кылды. 10 жылда бүтүндөй шарият түшүп бүттү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда эч нерсе калбады, баардык ошол мезгилдеги маселелерди чечип, акырында ажылык кылды. Эми анын арасындагы тарыхый окуялар аябай көп. Хаджатул вадакка келгенде эмне деди? «Мен силерге аманатты жеткиздимби?» — дегенде, бүтүн үммөт эмне деди? Бүтүн сахабалар: «Ооба, бизге аманатты жеткиздиң», — дегенде эмне деди? «اللهم فاشهد, Аллахым, мага күбөлүк кылгын, мен сенин диниңди мынау кулдарыңа баарына жеткиздим», — деди. Андан кийин Маида сүрөсүнүн үчүнчү аяты: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا деп эмне болду? Маида сүрөсүндөгү үчүнчү аят түштү. Ушул менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бүтүндөй аманатты кимге? Үммөткө жеткизди. Эми кайра бир аз кайтабыз дагы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Мадинадагы доорунун артыкчылыктары, өкүмдөрү кандай болгон? Эми буга жекеден сүйлөшүп баштайбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын оозунан чыккан сөздөр фикх болчу, өкүмдөр болчу. Кайсыл маселеде сураса, пайгамбарыбыз сүйлөп же болбосо аятты чечмелеп, ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 10 жыл Мадинада шарият өкүмдөрүн үйрөттү. Ошон үчүн биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи мужтахид. Мужтахид деген нерсе, мужтахид мутлак деп айтабыз, илимдин эң акыркы жеткен чеги. Мужтахид мутлак, илимдин акыр, биз аалым, шейх, устаз дейбиз го, илимдин эң акырына жеткен чеги бул мужтахид мутлак деген. Мужтахид мутлакка жеткен ислам тарыхында 30-40 ушул тегерегинде гана аалым бар. Пайгамбарыбыздын сахабаларынын арасында 20га жетпеген, 15тин тегерегинде гана сахабалар мужтахид мутлак даражага жеткен. Себеби сахабалардын баардыгы эле аалым болгон эмес. Азыркы мезгилде биздин Кыргызстанда канча аалым бар? 7 миллион эл боло турган болсо, пайгамбарыбыз Кыргызстандагы аалымдар бир 20-30дун тегерегинде эле аалымыбыз бар, башка көзүбүзгө кое турган. Демек, баардык адамдардын аалым болуусу мүмкүн эмес. Сахабалардын доорунда деле мына ушундай дыйкан сахабалар болгон, бизнесмен сахабалар болгон, жихадка чыккан, согуш менен жүргөн Халид ибн Валиддей сахабалар болгон, анан илим алган сахабалар болгон. А башка адамдар пайгамбарыбыздан келип сурашкан, пайгамбарыбыз өткөндөн кийин сахабалардан сураган да. Ошого эми пайгамбарыбызды өтө элек мезгилдеги абалга токтойлу. Ошол мезгилде пайгамбарыбыз өзү сахабаларды дайындап, өкүмдөр кандай алынышы, суроолорго кантип жооп бериш керек, баардыгын пайгамбарыбыз үйрөткөн. Ошол сахабалардын арасынан 20га жетпеген гана адамдар мужтахид мутлак даражага жеткен. Алар гана, ошолор гана пайгамбарыбыздан кийин маселелерди чечкен. Азыр бизде айтып атпайбы, салафтын жолун ээрчийбиз, китаба сунна. Билесиңерби, китаба суннадан сахабалар дагы түздөн түз алган эмес. Сахабалар дагы Курандан түздөн түз өкүм алган эмес. Ошол мезгилде өзүнүн аалымдарынан, Абу Бакырдан, Умардан, Усман, Али, Абдуллах ибн Масуд, Зайд ибн Сабит, Муаз ибн Жабал, Абу Муса ал Ашари, Саад ибн Аби Ваккас, ушундай фатва, Абу Хурайра, Аиша радиаллаху анхум, мына ушуга окшогондордон келип сурашкан. Биз хадистерди окуп калсак, келип пайгамбарыбыздын аялы Айша энебизден канча адамдар фатва сурайт эле: мынау маселе кандай эле, тиги маселе кандай эле деп. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын доорунун артыкчылыктарына токтой турган болсок, мизатул ула, пайгамбарыбыздын даават жүрүүсүнүн, даават кылуусунун, шарият өкүмдөрүн түшүндүрүүнүн жана шарият өкүмдөрүн кантип чечкенин биринчилиги, биринчи жолу: фикхий өкүмдөрдүн кайта турган жерибиз бул вахий болгон. Пайгамбарыбызга Аллах Таала тарабынан Куран түшүп турган. Кайсы бир маселеге муктаждык болсо, эгерде Куранда болсо, пайгамбарыбыз айткан, Куранда жок болсо, пайгамбарыбыз күтүп турган, вахий түшкөн, маселени чечип берген. Ошон үчүн эң негизги булак, өкүм алына турган пайгамбарыбыздын мезгилинде бул вахий болгон. Лил ахкам, өкүм алына турган, хуал вахий, Аллах Таалага келген вахий. Андан кийин ما وقع من اجتهاد من النبي صلى الله عليه وسلم أو من بعض أصحابه رضي الله عنهم فيه فقد كان مؤيدا بالوحي. Эми ошол мезгилде кээде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү да ижтихад кылган. Себеби ижтихад деген маселеде бул илимдин эң жогорку даражасы дедик, мужтахид мутлакты. Мужтахид мутлак деген илимдин эң жогорку даражасы, анын нар жагында илим жок, анын нар жагы пайгамбарлык. Ким ушул мужтахид мутлак даражага жеткен адам гана Курандан, хадистен өкүм ала алат. Түз өкүм алабы? Жок. Мужтахид мутлак Курандан, хадистен өкүм алыш үчүн анын усулу болуш керек. Усул деген негиз. Ошол негиздин негизинде Куран жана хадистен өкүм алган. Эми пайгамбарыбыздын артыкчылыгында пайгамбарыбыз вахийни күтөт экен. Анан кээде пайгамбарыбыз, аалымдардын арасында ушундай маселе бар. Абу имам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мужтахид болгонбу, болгон эмеспи десе, баардык аалымдар айтат: мужтахид болгон. Себеби мужтахид бул пайгамбарлыктан ылдыйраак тепкичтеги. Демек, пайгамбарыбыз жөн эле мужтахид мутлак болгон. Анда суроо: мужтахид мутлак болуу үчүн илимдүү болуш керек? Ооба, илимдүү болуш керек. Анда эмне себептен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жазганды да, окуганды билген эмес? Кантип жазганды, окуганды билбеген пайгамбар мужтахид мутлак пайгамбарлыкка чыксын? Биздин арабызда билебиз да, адамдар профессор, илим алган, диплому бар, шариаттын өкүмдөрүн билгендер, булар илимдүү деп баалайбыз. Эмне себептен? Алар кыйналып, өмүрүн, көзүнүн нурун кетирип, илим окуп, жылдап илим окуп, анан илимге жетет, анан кийин мужтахид мутлак болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жазганды билбесе, окуганды билбесе, ал бул илимди каяктан алды? Бул да болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Аллах Таала башка адамдардан жогору койгондугунун далили. Себеби эгерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жазганды билгенде, окуганды билгенде, анда мага пайгамбарлык келди деп, ошол мезгилдеги адамдарга ислам жеткизип атканда айтат эле: «А сен шүмшүк окуганды билесиң, жазганды билесиң, бир жерден алып келдиң, сен мындай кылдың же болбосо мынау Юнан, Грециянын фикхтарынан, башка жактардан алып алып, анан мынтип биз башыбызды айландырып атасың, а сен», — демек. Ошолордун оозун жабыш үчүн Аллах Таала окуганды, жазганды билбеген пайгамбарды дүйнөдөгү эң улуу аалым кылды. Илим пайгамбардын илимине жетпейт. Анын илими бардык тармакта: медициналык, аскерий, саясий, фикхий, үй бүлөлүк, бардык маселени пайгамбарыбыз чечкен. Эми ал илимди адамдар кыйналып, медресеге барып. Устаздын астында отуруп, 20 жылдап, 30 жылдап ижазаңы бер деп окуса, ал илимди Аллах Таала пайгамбарыбызга вахий аркылуу берди. Адамдар бул өзү ойлоп таап, бир нерсени кылып, тияктан окуп, тияктан угуп алды дегенге жок. Пайгамбарыбыз окуганды, жазганды билбейт эле, бирок ошону менен эле бирге силерге илим үйрөтүп болчу. Ошон үчүн баардык пайгамбарлар муаллим, үйрөтүүчү болуп келген деген ошо. Бул дагы Аллах Тааланын можизасы. Эч нерсени билбеген, окуганды, жазбаган билбеген адамды дүйнөгө муаллим кылып, үйрөтүүчү кылып койду. Тамак ичкенибизде пайгамбарыбызды карабасак, иче албайбыз. Кийим кийгенде пайгамбарды карайбыз, дааватыбызда пайгамбарды карайбыз, өкүм чыгарганда пайгамбарды карайбыз. Деги эле биз пайгамбарды карабаган эч нерсе жок. Сахабалар пайгамбарды күтүп, пайгамбардын амалына жараша өзүлөрүнүн амалдарын оңдогон, пайгамбарыбыздын кийимине жараша кийимдерин оңдогон, пайгамбарыбыздын сүйлөгөнүнө жараша сүйлөгөндөрүн үйрөнгөн. Болбосо арабтар ушундай бадауи эл болгон, корс деп. Пайгамбар: «Жок, жумшак болгула, жумшак болгула, Аллах Таала жумшактыкты жакшы көрөт, адамдарга акырын сүйлөгүлө, адамдарга мээримдүү болгула» деп. Пайгамбарыбыздын адеп аклагын эң жогорку даражада болгон. Ошон үчүн пайгамбарыбыз: «Мен бул дүйнөгө адеп акылактын эң туу чокусуна жеткизиш үчүн келдим» деди. Акыйкатта ошондой болду. Эч бир адамдын адеп аклагы пайгамбарыбыздын адеп аклагына жете албады. Пайгамбарыбыздын адеп аклагы Аллах Таала тарабынан берилген адеп акылак болчу. Бирөө менен учурашса, ошол адам колун тартканга чейин пайгамбарыбыз колун тарткан эмес. Эгер аркасынан пайгамбардын бирөө кайрылган болсо, мынтип эмес, бүтүн денеси менен кайрылган. Бирөө менен учурашса, пайгамбарыбыз жылмайып, таң калыштуу пайгамбарыбыздын адеп аклагы. Тамак жегенде эми койчу, жашоодогу бардык нерсени сахабаларга үйрөттү. Эч бир акыйкатты билбеген, адеп акылакты билбеген, жада калса өзүнүн балдарын эркелетишти билбеген ошондой караңгы элге пайгамбарыбыз адеп акылакты үйрөттү. Кийин сахабалар эмне болду? Эң адептүү пайгамбарыбыздын сахабалары болду. Мына ушинтип Аллах Таала пайгамбарыбызга илимди өзүнүн вахийси аркылуу берди. Ошол илим бүтүн дүйнөгө илим болуп таркады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына илимди үйрөттү да. Илимди сахабалар жанында тарбия кылып, жанында карап отуруп, өкүмдөр кандай алынат, фатвалар кандай берилет, бүтүн үйрөттү. Мына ошолордун арасынан 15-20нын тегерегинде мужтахид, мутлак аалымдар өсүп чыкты. Ошого далил катары бир маселени окуп койсок. Бул хадисти имам ал Хаким өзүнүн Мустадрак деген, Мустадрак ал Хаким дейт, китеби бар. Бул Сахихейн, Сахих Бухари менен Муслимди истидрак кылган. Башкача айтканда, Бухари менен Муслимдин жолу менен келип, бирок имам Бухари менен имам Муслим чыгарбаган хадистерди өзүнүн жолу менен чыгарган Хаким. Ошол Мустадрак деген китебинде сахих риваят менен ушундай риваятты баяндайт. Ан Абдуллах ибн Амр ибн Ас радияллаху анху. Абдуллах ибн Амр ибн Ас дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аалым сахабаларынан, мужтахид, мутлак сахабаларынан болчу. Өкүм чыгара ала турган, илим бере ала турган, маселени чече ала турган. Пайгамбарыбыз өзүнүн сахабаларын кантип фатва бергенге, кантип өкүм чыгарганга үйрөткөндүгүнө мына ушул жерден бир хадисти окуп беребиз. Бул хадисти имам Хаким Мустадракта чыгарган. Ан Абдуллах ибн Амр ибн Ас: инна ражулайни ихтасама ила наби саллаллаху алейхи вассалам. Эки адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, тирүү пайгамбарыбыздын жанына бир маселени чече албай, экөө араздашып келди. Келгенден кийин фақала ли Амр, Абдулла ибн Амр ибн Аска эмне деди? Амр ибн Ас келген. Абдуллах риваят кылды. Амрга эмне деди Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам? «Эй, Амр, бери кел», — деди. «Икди байнахума», мына экөөнүн маселесин чечип бер деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү туруп, сахабалар «Сен чеч», кандай бул? Бул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларын илимге үйрөтүп аткан. «Мен кетем эртең, силер каласыңар. Силер кийинки адамдарга өкүм кандай болгондугун, фатва кандай чыгышын, кантип адамдардын арасында фатва кылышты үйрөт». Анан эмне деди? «Икди байнахума», экөөнүн ортосунда маселени чечип бер деди. Пайгамбарыбыздын сахабалары, пайгамбарды урмат кылып, жанында тарбия көргөндөр, «А, болду, бисмилля» дебейт да. «Акди байнахума ва анта хадирун, я Расулаллах?» Сен биздин жаныбызда туруп, шариаттын ээси сенсиң, бизге акыйкатты үйрөткөн сенсиң, илимдин баардыгы сенде. Сен туруп, мен бул экөөнүн маселесин чечемби деди. «Наам», — деди, «ооба, чеч» деди. Дегенден кийин пайгамбар, анан Амр экөөнүн маселесин чечти. Болгону бул хадисте кыскачараак баяндап койду. Андан кийин Пайгамбарыбыз эмне деди? «Эгерде, — дейт, — сен ушул маселени чечкенде ката кеткен болсоң, фалака, туура кылган болсоң, фалака ашру ужур, 10 сооп болот», — деди, «туура чечкен болсоң», — деди. «Ва ин ижтахадта фа ахтата», ижтихад кылып туруп ката кетип калсаң, фалака ажрун, сага дагы сооп деди. Эми ушул бизге чоң далил болду. Пайгамбарыбыз өзүнүн сахабаларын кантип фатва берүүнү, адамдардын ортосунда маселени чечүүнү Пайгамбарыбыз өтпөстөн туруп өзүлөрүн даярдап кеткен. Илим ушундай да. Себеби илим — өзүнөн кийинки жолун улай турган шакирттерди дайындоо. Болбосо илим токтоп калат. Эмне себептен имам Аузаидин мазхабы токтоп калды? Абу Ханифадай, имам Маликтай имам Аузаи дагы эмне болчу? Мужтахид мутлак болчу. Ал өзү тирүү мезгилинде маселелерди чечкен. Бирок азыр жок. Аузаидин мазхабы деген барбы? Азыр жок. Бизге төрт гана мазхаб жетип келди. Аузаидин мазхабы эмнеге жок болду десе, анын шакирттери анын илимин уланткан жок. Уланткан жок, шакирттери жок, жок, жок болуп отуруп, Аузаидин илими бизге жетип келбестен жок болуп, ар бир китептерде «кала Аузаи», «Аузаи мындай деди», «Аузаи тигиндей деди» деген сөздөр гана калды. Ал эми биздин төрт мазхабтын бизге жетип келгендиги башынан баштап, даарат алгандан баштап, өлгөндөн кийин мурасың бөлүнгөнгө чейин төгүлбөй, чачылбай келди. Бул да Аллах Тааланын хикматы. Ал төрт мазхаб боюнча кийинчерээк сүйлөшөбүз. Эми бул жерде сахаба боюнча сүйлөшөлү. Демек, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү тирүү туруп өзүнүн сахабаларын өкүмдөрдү чыгарууга, ижтихад кылууга буйруду. Демек, Амр ибн Аз мужтахид мутлак даражага жеткен жанагы илимге. Ошон үчүн аны айтып атат: «Ке, маселени чеч» деп. Эчтекени билбеген сахабаны айта беле? Айтпайт да. А Пайгамбарыбыздын көзү жетип калган: «А, булар илимге толуп калды, дайым биздин жаныбызда жүрөт, маселени чече алат» деп туруп, анан Амр ибн Асты эмне кылды? «Маселени чеч» деди. Ушул жерде дагы бир маселе: ошол «ин ижтахадта фа ахтата фалака ажрун», эгер сен ижтихад кылып туруп ката кетсең, сага бир сооп деди, туура айткан болсоң, 10 сооп деди. Башка риваятта башкачараак келет, биз ушуну карманабыз. Демек, мужтахид мутлактын ката кеткенине да сооп алынат экен. Анан ушул сөздөрдү угуп алат дагы кээ бирки адамдар: «А, ижтихад кылсаң бир сооп, ката кетсең бир сооп, туура айтсаң 10 сооп аласың, баардыгыбыз ижтихад кылышыбыз керек». Жок, ошол даражага жеткен адамдар ижтихад кылат, анын маселелерине токтонобуз. Ар бир адам эмес. Бул Пайгамбарыбыз ар бир эле сахабаны айткан эмес. Демек, илимге толгон, жетилген адамды айткан. Анан ушинтип Амр ибн Ас Пайгамбарыбыздын жанында туруп маселени чечти. Буга окшогон мисалдар бизде толтура. Демек, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биринчиси вахий түштү, андан кийин Пайгамбарыбыз мужтахид болду, сахабаларын дагы мужтахидтикке эмне кылды? Тарбиялады. Ошентип Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Үммөт өзүнүн сахабаларына динди жеткизди, анан бул дүйнөдөн өтүп кетти. Эми сахабалар калды. Сахабалар дагы аманат, динди жеткизүү калды. Эми ошол мезгилдеги сахабалар баардыгы эле Куран, хадистен өкүм албастан, ошол аалым сахабалардан барып, пайгамбарыбыз тарбиялаган сахабалардан барып эмне өкүмдөрдү үйрөндү. Ошон үчүн хадис китептерин окусаңыз, Айша энебизден сурады, Анас ибн Маликтен сурадым, Муаз ибн Жабалдан сурадым деп, мына ушундай хадистер келет. Эми пайгамбарыбыздын дагы бир хадисине токтолсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка коомдорго дагы өзүнүн сахабалары илим менен толуп калганда башка жака да жөнөткөн. Муаз ибн Жабал деген сахабаны Йеменге даватчы кылып жөнөткөн, билесиңерби, пайгамбарыбыз тирүү мезгилинде. Бул хадисти Абу Дауд, Тирмизи жана башка хадис риваят кылган аалымдар айтат. Муаз ибн Жабалды Йеменге жөнөтүп атып, пайгамбарыбыз ушундай деп: «Я Муаз, эй Муаз, сен Йеменге баратасың. Сен Йеменге барганыңда ал жерде адамдарга динди үйрөтөсүң. Ал жер ислам бар элек, сен жаңы баратасың. Ал жака барганда сен кантип маселелерди чечесиң, кана, айтып берчи мага», — десе, Муаз ибн Жабал: «Я Расулалла, мен эчтекени билбейм, барбайм аяка», — деген жок. Себеби ошол Муаз ибн Жабал Йеменге барып, исламдын атынан сүйлөп барып, ошол жерде маселелерди чечкенге даяр болуп калгандыгы үчүн пайгамбар жөнөттү. Буну мына Абу Дауд китебинде бул хадисти ушундай деп жөнөтөт. Муаз ибн Жабалга кайрылып пайгамбар: «Ламма арада ан яб'аса Муазан ила Йемен», пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Муазды Йеменге жөнөтүүнү жөнөтүп атканда: «Кала кайфа тaqdi иза арада лака казаун». «Эй, Муаз, — деди, дагы сурап атат, себеби өзү тарбиялап койду, эми кайра сурап атат. «Эй, Муаз, — деди, — кайфа тaqdi, кантип өкүм кыласың, иза арада лака казаун, сага бир маселе чечилиш керек болуп калса, кантип чечесиң?» — деди. Өзүң кетип атасың, мен жок, ал жакта телефон жок, ал жактагы маселени сен өзүң чечесиң. Кана, бисмилля, кантип чечесиң? Кала: «Мен билбейм, эми көрөбүз да», — деген жок. Себеби пайгамбардын тарбиясын алып, илимин алган. Кала ким? Муаз ибн Жабал: «Акди би китабилла», мен Куран менен өкүм берем. Себеби Муаз ибн Жабал Курандын баардыгын жаттаган. «Мен Куран менен өкүм кылам, — деди, — Курандагы маселелер менен келген маселелерди чечем», — деди. Кала пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фа ин лам тажид фи китабилlah», эгерде Курандан таппай калсаңчы, деди. Алла, оор суроо. А бизде айтып атпайбы, баардык нерсе Куранда бар, Куран, хадисти карманабыз, ушул эле бизге маселени чечип берет деп. Пайгамбарыбыз тирүү, Муаз ибн Жабалды жөнөтүп атат. Эмне менен фатва кыласың? Куран менен. Курандан таппасаңчы? Ал деген нерсе, Куранда баардык нерсе айтылган жок. Куранда исламдын негиздери гана айтылды. Пайгамбарыбыздын сөзүн караң: сен Курандан таппай калсаңызчы? Муаз ибн Жабал: «Астагфирулла, баардык нерсе Куранда бар», — деген жок. Эмне деди? Аллах тааланын китебинде таппай калсаң, эмне кыласың, деди. Кала: «Фаби суннати расулилlah», сенин сүннөтүң менен өкүм кылам, деди. Илими бар да, билет, баардык маселе Куранда чечилген эмес. Баардык маселеге мага Куран, хадистен далил бер дейт жанагы мазхаб кармагандарчы. А онлайн сабак болушту, мен Курандан кантип таап берейин сага? Банктагы маселелер боюнча кантип, акчаны которуш боюнча Москвадан бияка каяктан алып берем мен? Курандан «Я айюхаллазина аману» деп келеби? Эмне жок да. Демек, исламда Куранда, хадисте негизгилер, калганын аалымдар, мужтахиддер чечип берет. Жанагы мага Куран, хадистен далил бер дегендер. Илим албагандар алар. Али көкүрөгү илимге толо элек, көпөлөк болуп учуп алгандар бир эки маселени угуп же бир эки лекцияга барып. Ошон үчүн маселенин, пайгамбарыбыздын мезгилиндеги абалды да билбейт, Курандын абалын дагы билбейт, Курандагы канча өкүм бар экенин дагы билбейт. Ошон үчүн бир нерсеге Куран, сүннөттөн мага далил бер. Эгерде илим алган болсо, антип айтпайт эле да. Муаз ибн Жабал айттыбы? Баардык нерсе Курандан болот да деген жок го. Курандан таппай калсаң, эмнеден? Сүннөттөн деди. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? فَإِنْ لَمْ تَجِدْ فِي سُنَّةِ رَسُولِ اللَّهِ وَلَا فِي كِتَابِ اللَّهِ. Муаз, эми пайгамбар, Аллах Тааланын Куранынан да таппай калсаң, пайгамбарыбыздын хадисинен таппай калсаң, эмне кыласың деди. Демек, пайгамбарыбыз дагы баардык маселени чечип койгон жок. Ал деген нерсе жашоо жүрүп атат. Кыяматка көздү канча калды, биз билбейбиз. Күнүгө жаңы маселелер чыгып атат. Күнүгө жаңы окуялар болуп атат. Баардыгын пайгамбарыбыз айтып койгон болсо, аалымдарга муктаждык жок болот эле. Ошон үчүн анбия, аалымдар пайгамбардын мураскорлору деди. Мураскор деген эмне? Пайгамбарыбыз динар, дирхам таштаган жок, илим таштады. Демек, пайгамбарыбыздын илимин аалымдар алды, Куран, сүннөт эмес. Силер бир нерсе болсо, Куран, сүннөт пайгамбардын мурасы дедиби? Аалымдар пайгамбардын мураскери деди. Ошол Куран, сүннөттү аалымдар түшүнөт, анан аалымдар маселени чечип берет. Аз убакыт калды дейт. Канча убакыт болду? 29 мүнөт. Суроо жоопко. Себеби анбия, аалымдар пайгамбарлардын мураскорлору. Демек, аалымдар азыраак болот. Мына ошолор пайгамбардын мураскорлору, ошолор маселени чечет. Пайгамбарыбыздын суроосу: Курандан, хадистен таппай калсаң, эмне кыласың деди. Андан кийин өзүм ижтихад кылам деди, оюм менен деди. Демек, аалымдар дагы маселени чечет. Аалымдар Куран, хадисте жок маселелерди ошонун жардамы менен, анын эки үч хадисти бириктирип, окуяларды карап, тилди карап, ижматы карап, анан маселелерди чечет. Муаз ибн Жабал: эгер таппай калсам, Мадинага келип, сенден сурап кетем деди. Фадараба Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам садраху, көкүрөгүнө урду дейт пайгамбарыбыз. Алхамдулиллахи ваффака расула расулиллахи лима юрди расулаллах. Аллах Таалага шүгүрлөр болсун. Ваффака расула расулиллах. Пайгамбардын элчиси Аллахтын элчиси менен ою бир чыкты деди. Альхамдулилля деген эмне? Эмнеге ою бир чыкты? Анын расулу ыраазы боло турган деди. Пайгамбар: мен сенин мынау жолуңа ыраазы болдум деди. Бисмилля, Яманга бар деди. Ошентип Муаз ибн Жабал Яманга барып, Яман элин илим менен тарбиялады, илимди үйрөттү. Эми бир суроо келет. Анда аалымдар Куран, сүннөттөн жок маселелерди ою менен айта турган болсо, анда ислам аалымдардын пикирлери экен да. Кээ бир маселелерде. Жок. Ал ислам бул Аллах Тааланын дини. Адамдардын пикири эмес, аалымдардын пикири эмес. Бирок бир нерсени түшүндүрүп өтүшүбүз керек. Кайсыны? Мен көп мисал келтирем ушуну. Сиздер бир жерге барып калдыңыздар. Барып, ушу бисмилля деп бир конокко барып калсаңар, Майкл Джексонду коюп, бисмилля деп танца кылайлы десем, эмне дейсиңер? Таксыр, болбойт, бул шариятта жакшы эмес. Өчүр дейсизби? Же дебейсизби? А макул деп радиону өчүрүп, бир иши менен эки коньякты алып келип, бир көңүл ачпасак болбойт. Андан кийин клубка барабыз кыздарга десе, астагфирулла, бул шариятта дурус эмес деп кайтарасыңарбы? Демек, силердин илимиңер, силердин ыйманыңар, сиздеги бар маалыматтар. Шариятка туура келбеген нерселерди тээп атат, чыгарып атат, кабыл албайт. Себеби илимиңер бар, иманыңар бар, чыгарып атат. Болбойт, бул шарият болбойт. Эми сахабалардын, мужтахидтерин, аалымдардын пикирлери туура эмес пикирлерди да кабыл албайт. Алар ойлонсо, шариаттын негизинде ойлонот. Алар ойлонсо, эрежеден чыкпай ойлонот. Алардын сүйлөгөн сөзү же Куранга каршы келбейт, же хадиске каршы келбейт, шариаттын чегинде ойлонот. Ал эмес силердин ойлонууңар, силердин аракетиңер түртүп атпайбы шариятка туура эмес келген нерсени. Аалымдардын пикири дагы, акылы дагы, амалы дагы шариятка ажнабий болгон, шариаттан жат болгон нерселерди түртөт. Ошого ойлоп калбаш керек, аалымдар өзүлөрүнүн каалаганын сүйлөй берет деп. Жок, аалымдар сүйлөйт, алар шариаттын чегинде, эреженин негизинде сүйлөйт. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муазды жөнөтүп атканда: «Ажтахиду би», мен оюм менен ижтихад кылып маселени чечем десе, башка бир коюп: «Сен оюң эмне, исламбы сага?» деген жок. Билди Пайгамбарыбыз, Муаздын тарбиясы, илими шариятка каршы нерсени ойлонбойт, алардын пикирлери исламдын чегинде ойлонот. Анан Муаз ибн Жабал бисмилля Яманга жөнөттү. Барып, Яман элин исламга чакырды. Ушул жерден сабагыбызды токтотолу. Биз сахабалардын кандай илимдүү болгондугун, кантип маселени чечкендигин, сыртка барганда кантип чечкендиги боюнча азын оолак сөз кылдык. Эмки сабагыбызда башка сахабалар боюнча сүйлөшөбүз, алар кантип маселени чечкен. Анан хаджатул вада, Пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өткөндөн кийин сахабалар бүт дүйнөгө таркап кетти. Анан ушинтип тепкич менен кете беребиз Абу Ханифага жеткенге чейин. Эмне себептен мен муну нөлдөн баштадым? Силер билгиле, баарыбыз билели: Пайгамбарыбыз илим кантип келди, сахабаларына кантип үйрөттү, сахабалар андан кийинкилер кантип үйрөттү, Абу Ханифа кантип илим алды. Акырын барабыз. Себеби баардыгыбыз Абу Ханифадан баштап, үстү жакты билбей, анан Абу Ханифага болгон, рахматуллахи алейхи, жаман сөздөр айтылып атат. Бүгүнкү сабагыбызды ушул жерден токтойбуз. Дагы бир айтып коеюн ушул маселеде: мынау хадисти кээ бирки адамдар даиф деп, Муаздын хадисин кичине чычалагандар бар. Ооба, кээ бирки адамдар даиф деген, бирок мухаккиктер, чоң аалымдар бул хадисти мына сахих деген. Ким ал? Абу Бакр Рази, Абу Бакр ибн Араби, Хатиб Багдади, эң чоң мухаддис аалым. Анан жанагы бизге нааразы болуп аткан, мынау хадисти даиф деп аткан жана мазхаб кармабагандар бар го, ошолордун имамы Ибн Теймия, Ибн Кайым дагы сахих деген. Ошого Аллах ыраазы болсун. Анан мындан эмки сабагыбызда Куранда канча өкүм алына турган аяттар бар, хадистерде канча өкүм алына турган хадистер бар, баардык эле хадистен өкүм алабызбы, албайбызбы, сахабалар кантип өкүм алган, кийинки сабагыбызда иншалла улантабыз. Ва саллаллаху таала хайри халк Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин.